Ассаламу алейкум устаз, жакында 5-кызымды төрөдүм, күйөөм баккандан чарчадым деп жүрөгү ооруткан сөздөрдү айтып кыйналып келем, каалабасам жок деп экинчи аялына кетип калды. 1 айдан бери кабар албайт устаз дейт. 5 кызы бар адам кандай бактылуу? Кандай бактылуу 5 кызы бар адам? Ата деген 5өө бар. Күйөө турган 5өө бар. Эркектин ою, эркек бала керек тукумулай турган. Бирок ал эненин көнү балада, баланын көнү талаада дейт. Ынсап ыймандуу болсо жара, кызчы өмүр бою аталап өтөт. Мына могул китепте керек карыз ушул маселеге аябай токтолдум да. Кыз баланы атантып беш керек. Кудайдын бергени ал. Адилеттиктен тайганы болот. Имам Абу Дауд роятылат, ыктыяр деген китебибизде келет. Кимде кимдин 2 аялы болуп экөөнүн бирөөсүнө ооп кетсе, кыяматта ва шикху маил, бели майтарылып бүктөлүп келет дейт. Кудайдан корксун. Ал эркек балалуу болуш сиздин кудуретиңиздеги нерсе эмес, ал Кудайдын тагдыры. Сүйүнбөйбү кайра ошондой? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып атат, 2 кызды тарбиялап, тарбиясын коюп чоңойткон адам бейиштик болот деп келет. Ошо тарбиялаган кыздар күннәләһу ситран минан нар, кыяматта тозоктон калканыч болот деп келет. Бул кандай бейишин жекирип атат, бейишинен качып атат деп түшүнүш керек муну. Кичине сабыр кыла туруңуз, ынсап өзүнө келер, Кудайым буйрса. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Устаз, менин суроом, телефонго күн сайын бир өлчөмдө акча которуп турсаң садага деп, бирок телефонго топтолгондо бир берсең күн сайын бергенге киреби? Кирет. Заманбап жолуда. Ассаламу алейкум устаз, албетте арамдан сактанабыз, бирок кээде билбей жеп алган учурлар болот. Билбеген үчүн бизге күнөө жазылбайт деп билебиз, бирок билбей жеп алганда да 40 күн дуа кабыл болбойбу? Мындай билбемиш болуп жеп койсо, албетте ал күнөөкөр болот. Анан такып адам мындай этияттанып, сактанып, ошондо деле билбей шек күмөндө кирип кетсе, Кудайым кечир деш керек. Ал учурда жана 40 күн дуасы кабыл болбой калат деген сөз жок. Ал эми колдон келишинче аракет кылып атпайбы? Өтө кээде мындай кыйындаштырып ийбеш керек, аракет кылыш керек, сактаныш керек. Ошондо кийин билинип калса, эми 40 күн дебейбиз. Кудай Тааладан үмүт кылып, садага чыгарып дуа кылат, истигфар айтып. Ассаламу алейкум, каза болгон апамды түшүндө жакшы абалда кирсин деп суранган туура эмес болуп калабы? Жок, андай эмес. Бул уруксат берилген эле нерсенин ичине кирет. Негизи түш көрбөйм, сагынычымды балким түшүмдө таркатып аламынбы деген үмүт жок, күнөө эмес. Кудайым абалын жакшы кылыр деп соопторду жөнөтүп, анан дуа кылсаңыз болот. 25 жыл мурун атам бизди таштап чыгып кеткен, апам 5 баланы өзү чоңойтуп, эми атам дареги чыкса кечирип кабар алышыбыз керекпи дейт. Динибиз кечиримдүүлүктүн дини. Адашкандын айыбы жок дебедикпи жана? Кайтып үйүрүн тапкансаң. Туура, эркектик эмес ишти кылган, кемчилик кетирген. Бирок баары бир ата да, сиз ошонун канынан жаралдыңыз, себепкер болдуңуз да. Себепкер болду каны. Аллахым жаратты. Демек, бир кечирсеңиз, балким Кудай сизди кечирет иншалла. Балким атаңыз барар жери калбады. Ойноп күлдү, жакшылык кылды, шоктук кылды. Бирок Кудай Таала балким ошо сиздерди себеп кылар. Бул дүйнө менен бүтпөйт да, балким ошол жакшылыгыңыз үчүн Кудайым көп даражаны кылат. Кечиримдүү болгонго жетпейт. Идда убагында, идда деген аял киши күйөөсү өлүп калганда 4 ай 10 күн же күйөөсү талак бергенде айызы келсе 3 айыз же болсо 3 ай күтө турган милдеттүү мөөнөт. Идда убагында аялын кайтарыш үчүн кайтардым деп айтуу шартпы же миришсе эле болобу дейт. Миришсе деген эмне? Мындай элдешиппи? Талактын түрүнө жараша болот. Эгерде сорих, жеңил, рожи талак бере турган болсо, талак бердим, ажыраштым деп. Идда бүткөнгө чейин сөз менен кайтарса да болот, өп кучактап койсо да кайтып кете берет, кыймыл аракет менен. Талактын оор түрү болуп, киная талактарды колдонуп, байын талак түшүп калса, жок, жаңыдан нике кылып, жаңыдан калың берип үйлөнөсүз. Идда убагында аялы уруксатпы эркекке? Идда убагында аялы уруксатпы эркекке? Биринчи талакта дейт. Бир тууганым, сурайбыз сизден. Бул мынтип эле жооп берди, кандай талак берилди? Жеңил талак, ражи, кайтарууга мүмкүн болгон талак болсо уруксат, ооро. Мөөнөт бүтүп кетелек болсо, бүтүп кетсе уруксат эмес болуп калат, нике кылыш керек. Мөөнөт бүтелек болуп, талак жеңил, ражи талак болсо, айттык уруксат, ошо кыймыл аракет менен да кайтып кала берет. Бирок анда да 3 талак берилбеген болуш керек. Ассаламу алейкум устаз, жолдошум кыздарга барат, жазат. Зина, зина көп кайтып келет десе, мен эркекмин, өзүм билем деп мени урат. Эмне кылсам болот? Ажырашсам мен күнөөкөр болбоймунбу? Эми ажырашсаңыз күнөөкөр болбойсуз, бирок алгачкы чечим ажырашуу эмес, агаңызга кайрылыңыз. Агаңыз кичине мындай сүр көрсөтүп,
күйөөңүзгө мындай тап берсин да. Кандай бул? Арамга барганынан коркпой, Кудайдын астында өзүн күнөөкөр сезбей сизди уруп аткандыгы.